Күндөн күн жеткен кыймылдарың сага гана арналарын, би жаным, эй, би жаным. Бакыттын бул мейкап толгон, мейкап толгон кесеси эч бөксөтпөй ээп турган жыргалым, эч бөксөтпөй ээлеп турган, ээлеп турган жыргалым. Эй, мен сага таарынгым келет, мен сага таарынгым келет, мен сени сагынгым келет. Эй, ой, эй. Сразу эле образга кирип ушинтесиң да силер. Эй, баса, жанагыңызды окуп бериңизчи. Эй, кандай? Кайсы? Окуп бердиңиз го. Окуп бергиле, болбой калды. Бизге да окуп бериңизчи. Баарыбызга. Мейли, окусаң, окуп берейин. Ушинтип айтып салат да. Сен четип турасың да. Туң сүйүү. Дептер тыңшайт жүрөк үнүн түн ичи. Акыл эсти башкаруучу, билүүчү. Бүгүн дагы ойлорумду менчиктейт ээси болгон жүрөктүн туң сүйүүсү. Гүлүн терип тирүүлүктүн түгөнбөс. Азыр кыйын бир өзүңдү сүйөм деш. Бирок чиркин ушунчалык дүйнөмө уюптурсуң, аппак жамал күрөң көз. Талай ирет күттүм чындап күчүрөп, балким бир күн сендей пери кезигет. Канча суунун агымына аксак да, биздин деңиз бир болчудай сезилет. Сен бийиксиң, тунуксуң ай каралдым. Жалгыз турмуш күзгүсүнө карандым. Абалымды бүгүн сезип жолукчу, кызыгы жок болуп барат барар күн. Тагдыр бөлүп салса дагы муңайтып, кайра баштан от сезимди улайлык. Татыктуусуң көздөрүмө катылган, издеп жүргөн түбөлүк жар, жубайлык. Жубайлык деп атпайбы? Биз дагы балдарга жооп болуп Ошентели? койбойлубу? Давай. Окуй берем. Анда өзүм баштайын. Дагы сага арналат. Кат келүүдө, өзүңдөн кат келүүдө. Кээде кайгы, а кээде шат берүүдө. Көкүрөктүн ызгарын сүрүп таштап, кези болчу дүйнөмө жаз келүүдө. Түбү чексиз биз жүрчү жол курулбай, кур үмүткө кол сунуп толкудум ай. Жакшы сөзүң укканда жымың этип, ишке ашчу ойлордун толкунундай. Сүйүү мени топ кылып ээлеп элем. Айла таппай алтын баш тегеренет. Өмүрүмдө жакшы күн жылмайганда дароо эле сага айткым келе берет. Арзуу жанар атылып асман тепкен, жүрөк сырын чече албай арман чеккен. Мен максатка жетермин алыс болсом, жансыз сезим жеңилип жалган кетти. Аябай даярданыпсыңар. Биз деле аракет. Биз деле ушундай ырдайбыз. Силер үчүн жаттадык. Не? Ал эчтеке эмес, сырды ачайынбы силерге? Кандай сыр? Радио уккуңар келбей элеби? Окугуз келеби? Койсо да. Болсо коюп койчу радиону. Анаран радио болгон уктуңар беле? Жок. Жок. Кыргызстан ондо. Ай, ошондой. Койчу эми. Кел, айтчы. Радио окуп койчу. Келе, мугалимсиз. Кет, макул анда. Кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу, кымбаттуу угармандар! Ойлогон ойлор канчалык бийик учса, анан ээрчиген кыялдар да ошончолук көп болот экен. Андыктан ар бирибиз ой максаттарыбызды бийикке учурабыз. Жана албетте жүрөктөгү сүйүүнү унутпайлы. Ал эми бүгүн менде өзгөчө конок бар. Көп кырдуу таланттын ээси, ишмер айым, сулуу айым Зур эже келип олтурат. Улантыңыз, улантыңыз. Мен да радио коеюн, э. Саламатчылык. Кандай келип алдыңыз? Маанайыңыз жакшыбы? Эң сонун. Зур эже, анда эң алгачкы эле суроом сизге мындай болсун. Сүйүү жакшы дейбиз. Сүйүп сүйүп жетпей калган андан да таттуу дейбиз. Сиз үчүн сүйүү эмне? Туура суроо. Бул сүйүү, Шапкат айткандай, экиге бөлүнөт: ачуу жана таттуу. Бул таттуусу мына силер, а ачуусу сүйүп сүйүп сүйгөнүнө жетпей калган, дагы мезгилсиз калган. Бул ачуу. Ооба. Зур эже, анда бул жака билдирүүлөр келип жатат, Зур эже бир ыр окуп берсе деп. Келиңиз, сизден бир ыр суранайлы. Жакшы, мен да окуп берейин. Өзүңүзгө жаккан ырлардан окуп бербейсизби? Макул. Сүрөтчүлөр кагаз бетине кооз сүрөттөрдү түшүрсө, бул акын бул кагаздын бетине менин өмүр баянымды жазып койгондой да. Ошондуктан буну жаттап алганмын. Мезгилсиз. Билесиңби, мен сага кандай түттүм? Бул дүйнөгө кысылып батпай бүттүм. Баардык нерсе өзүңсүз чоочун болуп, бир сен деген оюмдан кайтпай күттүм. Өзүң бардай жаз күнүн таба элекмин. Өчүп барат саат санап дараметим. Кышымды да, жайымды, күзүмдү да кайтарылгыс кылып сен алып кеттиң. Түстүү болгон бул учур жалган заман. Төркүн кыял бүтөлүп армандаган турмушумда жетсең дагы баарына түгөйү жок. Мезгилсиз калган жаман, түгөйү жок. Мезгилсиз калган жаман. Эмнеге көңүлү жок десе бүгүн. Албетте, сүйүү бул негизи айтсаң сөз жетпейт, ырдасаң ыр жетпейт эмеспи? Ошон үчүн сүйүү, эгерде сизге сүйүү жөнүндө ыр айтылса же ыр айтылганда сиздин жүрөктө кандай сезим кетсе, жүрөккө ким биринчи ойго келсе, мына ошол сиз сүйгөн адам болуп эсептелинет экен. Ал эми биз бүгүнкү кечибизди улантабыз, урматтуу угарман. Бизге жаңыдан гана кошулган угармандарыбыз болсо, биз менен бирге болуңуздар. Жана бизге эң алгачкы байланышка чыккан угарманыбыз бар, кабыл алабыз. Алло, саламатсызбы? Алло. Саламатсызбы? Мен досторума салам жолдойм деп. Тилекке каршы, байланышыбыз үзүлүп калды. Угарманыбыз кайрадан байланышка чыгат деген ишеничтебиз. Дегиче эле болбой, бизде кийинки угарманыбыз чалууга байланышка чыкты, кабыл алабыз. Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы? Сиз түзөтүп. Мен азыр иштеп жаткан коллегаларыма салам жолдойм дегем. Ошолордун урматына жараша бизге «Ары карадым, бери карадым» деген ырды коюп берип коесуздарбы? Рэп. Албетте, угарман, сиздин саламыңызды өз ээсине жеткизген аракет кылабыз. Ал эми сиз суранган ырды биздин форматка туура келсе, албетте коюп бергенге даярбыз. Сактан, бизде ушундай ыр барбы? Жок эй. Анда ошонун урматына бир ыр ырдап берелик. Кечинде келемин сага, жылдыздарды аралап, сен үчүн гүлдөрдөн эмес, жылдыздардан букет жасап, жанып турган жалгыз айга жалынамын адатымча, көрбөй калып сумсайбайын, сен жылмайганда, сен жылмайганда. Билесиңби, сенин көзүңдө сыйкырдуу күч бардай өзүңчө, бир кадамда алыс бастырбай, тартат өзүнө, тартат өзүнө. Билесиңби, сенин көзүңдө сыйкырдуу күч бардай өзүңчө, бир кадамда алыс бастырбай, тартат өзүнө, тартат өзүнө, тартат өзүнө. Достор, коё турса, достор, коё турса. Токтоп турчу. Анара сонун. Жок, мен деле. Анара сонун. Аракет кыла бер. Э, бол, коё турмачы. Токтогочу, биякта бирөөндөр угуп коелучу. Берип коеюн. Мен деле сүйгөн жар бар. Менде деле сүйгөн жарым бар. Менде деле жүрөк бар. Менде деле сүйгөн жар бар дегендей эле. Охой. Сүйгөн жарга. Адам издейт өмүрүнө күйгөн жар. А мен сага сактап жүргөн дүйнөм бар. Жүрөгүмө жолду таптың катылган, эшик ачык кирсең болот, сүйгөн жар. Көңүлүмдө жанды жарык чырактар, көк асманга жеткен өңдүү кулачтар. Ай жылдарга, мезгилдерге мертимдес, сүйүшкөндөр бир болчу бак бар. Аппак жүзүң, ай жүзүң деп сүрөттөп, айткым келбейт ай жылдызга теңеп көп. Кызганамын башкаларда оюмда конок кылып албасын деп элестеп. Ооба, эркин, элдеп жерде ыр жазам, а сен күлүп айланамды нурдасаң. Мага арнаган ырың гана дебегин, сенин ырың жүрөгүмдү тыңшасаң. Жалгыз өзүң уга аласың аларды, жалгыз гана жүрөгүмдү тыңдасаң. Мен сени сүйөмүн, жан дүйнөмдө. Сразу. Кабадыбы? Жүрөктөн чыккан сонун болот экен. Лариса эже, ответ кылып койбойсузбу? Маанайын көтөрүңүз. Берейин э сага. Билесиңби, эстен кетпейт сенин демиң. Билесиңби, балдай ширин энең демиң. Өчүрө албай кыялымда жашабасам, өткөнүмдү унутууга жеңил. Билесиңби, сүйгөн элем кандай болсун? Муздай эрип, жок болдуң, эх, кармай койсун. Жүрөгүмдүн бакчасына канат кагып, кетпей турчу түбөлүктүү жандай консун. Карайлаткан, айтчы, менде өчүң барбы? Ката кетсе, жаңылыштан кечир жанды. Кубанычым, күлүшүмдү унуттурган, жүрөгүмдө сага болгон сезим калды. Бирге баскан жолдор тааныш элес ал. Бет алдыман сен чыкчудай күйүп жан. Мезгил жеңип баратканда бүт тартымды жеңилбеген жашай тура күйүт кал. Аябай сондай адамсың, азаматсың аре. Азаматсың. Сенде деле жүрөк барбы? Менде деле жүрөк бар. Бирөөнү сүйдүң беле өзү? Эмил, мен да бир убакта сүйүп. Сен сүйөсүңбү? Мен да бир убакта сүйүп бир кыз жүрөгүмдөн орун алып, ошого жетпей калып, кыйналып аябай. Ыр жазам деп нушаланып жасалбай бир жакта болгом. Жактаган ырын айтпайсың. Сакта, жанында сүйгөнүңдү тап эми. Жанында отурган бакытты. Ошол ырды окуп бер. Окуп коеюн. Сенсиз. Катуу сүйгөнсүң го, э? Ушундай сүйгөм да. Укла. Бет деген багыты жок шамал өңдү. Бир жолу көрүү үчүн жамалыңды. Чыккан күн батмайынча, өзүңдү тапмайынча, бүгүн да улап чыктым сапарымды. Көңүлдү ыза басып ашыптырмын. Сазына жалгыздыктын батыптырмын. Дүйнөмдөн жоготсом да, таба албай жомоктон да, жүрөккө элесиңди катыптырмын. От болуп, жалын болуп ашыккан, жаш туруп муңайымдан азып калдым. Көп ишке кебелбеген, көрөсүң жеңем деген. Азыр мен баягы эмес жашык жаным. Тарады туш тарапка күчүм толуп. Тыныгам туман жолдо үтүр коюп, айлана бүтүн дүлөй, сабактан үзүлчүдөй. Үмүтүм күздө бышкан жүзүң болуп. Бир жолу көрүү үчүн жамалыңды, бүгүн да улап чыктым сапарымды. Эмне бар эле муңдуу болуп кетти бир. Шаңгырак жолобайбыз. Болсоң болмок. Шаңгырак бер элечи. Жаңы келип баштадым. Ырдагым келип атабы? Келем. Тыгылардан ырдайын. Шаңгырак ырдайбыз, көңүл көтөрүп, көтөрүп. Издеп сени аралап айылды, барын төгүп алма бактын гүлү жайылды. Үйдөн чыкпай калдыңбы? Бир гана өзүм жүрөм карадыңа зар болуп. Апамдын тилин алып үйдөн чыкпай калдыңбы? Ушундай эле отурсак, э? Ушундай эле отурсак. Кайгырбай. Көңүл көтөрүп дегендей. Шаардан келген кыздын үнүн укпайлы. Чын эле байкап. Суп-сулуу болуп чыкпайт го заатан. Ыр билесиңби? Билет. Кана окучу. Анда «Ак жүрөк» деген ырды айтып берейин. Тагдыр мага гүл кылып бакыт сунган. Таза аруу нурунан чачып турган. Көр турмушту эске албай унутамын. Көздөрүмдү көргөндө ачып жумган. Жан дүйнөнүн болсо да жаратымың. Жалгыздыктын табыпкер канатысың. Жүгү бүтпөс жүрөктү жеңилдеткен, жүрөгү ак, жан сүйгөн кара кызың. Атайын те бийиктен ала келген, асылдыктын баарын сага берген. Сактасын деп дал ошол сапатыңды сени кошуп жараткан мага берген. Караан болуп жанымда коштоп жол. Кыйын күндө кыр ашып коштошпогун, мен бактылуу болбосмун башка менен, тапсам дагы өзүңө окшошконун. Жашоо кызык, саатсызы бир күн. Өткөн күндү отурам иргеп бүгүн. Сен кол сунсаң өмүрдө бир болууга, сага бакыт сунганга милдеттимин. Сен кол сунсаң өмүрдө бир болууга, сага бакыт сунганга милдеттимин. Баю сезим арта калып, балалыктан өттүкпү. Жан дүйнөмдүн ару таза, табышмагын төктүкпү. Ага карай ар бир кадам суроо менен ташталма. Мындан ары бизде дагы ойлончу кез башталма. Күч берчи, кубат бер, кубандырып турайын. Кубалашып кумар менен куту үйүн курайын. Ак берчи, акыл бер, адал такка коноюн. Ата энемдин ак эмгегин актагандай болоюн, болоюн. Кандай сонун? Жолугуп. Болбогон бир жомок. Сакта эмне болуп атасың? Звонок келатат кимге? Чушей, апам чалыптыр. Чуш. Алло? Анара. О, апа. Анара, кайдасың кызым? Баратам, мынакей жолдомун. Бол, кел, саат канча болду? Баратам. Не дейт? Мен кеттим, апам мени чакырып атат, кеч болуп кеткен турбайбы? Жок эле кетеличи анда. Мейли анда кетсе кетели. Кеттик. Бул жакты өчүрүп салбайбы? Шаардык тазалап бербейм. Кеттик да. Анда жүрө, Анара, кеттик.